Ассаламу алейкум, саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу Жогорку Кеңештин төрагасы, урматтуу президент милдетин аткаруучу Талант Мамытов мырза. Биз, профсоюздар, кайрадан сиздерге кайрылып жатканыбыздын маселеси: Кыргыз Республикасында Жогорку Кеңештин регламенти бузулуп, конституциясына дал келбеген нормалар көтөрүлүп, Кыргызстан кабыл алган эл аралык конвенциялар эске алынбай, кесиптик бирликтер жөнүндө профсоюз долбоору жүзөгө ашырылып жатат. Кесиптик бирликтер жөнүндө мыйзам долбоору кабыл алынбаш керек. Эмне дегенде, бул конституцияга карама каршы келет, эл аралык конвенцияларга карама каршы келет. Профсоюздар бул маселеде абдан оор акыбалда турат. Ошондуктан бул мыйзам долбоорун токтотуп, артка кайтарып алыш керек. Бир столго отуруп, бул маселени чогуу кеңешип, талкуулап чечиш керек. Профсоюз! Алга, профсоюз! Алга, профсоюз!